Ассаляму алейкум, жалпы Байкечи YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, кадырман кыргызстандыктар! Бүгүн 9-июнь, түштөн кийинки чыгарылыштагы валюталарды көрсөтөбүз. Алдыда биз менен бирге болуңуздар. Рубль, евро, доллар кандай болуп атат, сиздер менен чогуу көрөбүз. Кеттик анда эмесе. Жалпы, туугандар, Доскредо банк боюнча айта турган болсок, рубль бул жерде 1 сом 25 тыйын экен, евро болсо 86 сом экен, ал эми доллар болсо 81 сом экен. Азия банкта дагы ошондой: рубль 1 сом 25 тыйын экен, евро болсо 86, доллар болсо 80 сом экен. Кыргызстан банкка келдик. Кыргызстан банкта, туугандар, бул жерде дагы рубль 1 сом 25 тыйын экен, евро болсо 85 экен бул жерде, ал эми доллар болсо 80 сом 50 тыйын экен. Капитал банкка келсек дагы, рубль ошондой экен, 1 сом 25 тыйын, евро болсо 86, доллар болсо 80 сом 50 тыйын экен. Обменка дагы ошондой экен: рубль 1 сом 25 тыйын экен, доллар болсо 81 экен. Туугандар, обменка боюнча айтабыз. Обменкада доллар 81 экен, рубль болсо 1 сом 25 тыйын экен. Калган обменкалар дагы ошондой: рубль 1 сом 25 тыйын экен, доллар болсо 81.